Kongöl sizdin jakşılığınızdın ordosu. Bul jerden siz jağımdı atmosfera, tamşandırgan dam, jandu muzika, en joğorku dengeldegi teylönü tavalasız. Ar bir gelgen konokku özünçe mamile jasalıp, oşondoyle ar kanday belekter tartuulanat. Nukra öz retsept menen jasalgan, şokoladka orolgon talkan belek katarı berilet. Ошондойле тасторкондун көркүн ачат деп эсептейбиз. Мергенчинин тамагы аталган таш кордо өзгөчө рецепт менен жасалып, бир койдун эти толугу менен бышырылып, устукандалып конокторго өзгөчө жасалга да тартууланат. Таш кордо тамагы менен ушу конокторубуз, сый коноктордун сыйлоону суранышат. Бул тамак Kazanga bışırılgandıktan abdan damdu, şirelü, ar bir konoktun bey gönül kaltırbayt, ar bir sıy konoktorunuzdardı, bul tamak menen tossoŋuzdar, jaŋılışpaysızdar. Ошондой эле келген коноктордун ар бирине талкандан жасалган таттуу шоколадтар белекке берилет. Сонкөл ресторанда коноктордун санына, тандоосуна жараша ар кандай үлгүдөгү жана жасалгадагы залдар бар. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай 2 кабинкабыз бар, биринчи кабатта. 2 кабинкабыз, булар 10 кишиге ылайыкталган. Көбүнчө бул жерде баягы түшкү тамактанулар, ушундайлар өтөт. Общий ресторанда бизде 8 кабинкабыз бар. 10 кишиден 80 кишиге чейинки. Кухнябыз болсо, ашканабыз саат эртең менен 11:00 баштап, түнкү саат 11:00 чейин иштейт. Бул жерде болсо саат музыканы 8:00-ден 12:00 чейин музыка болот. Элдер бул жерде бийлешет, ырдашат, көңүл ачышып, кечкисин баягы шаңгы шеринелер, ар кандай маарекелер өтөт. Ошого өзүңүздөр көрөт астар саат 8:00-ден 12:00 чейин жандуу музыка болот. Күнүнө бизде болгон өзгөчөлүгүбүз бир эле ырчы ырдабайт, күнүнө ар кандай ырчылар келип ырдап турушат. Бул жерде бар ар кандай напитоктар, коктейлдер, чайлар даамдуу. Ошондой эле биздин улуттук колориттеги максим шоро деген нерселерди табабыз. Биздин зал аталышы бул зал авалдын залы болот. Эмнеге дегенде баягы сүйрүү формада болгон үчүн биз баягы орусча авалдын зал деп атабыз, тилибиз болуш үчүн. Зал өзү 80 кишиге ылайыкталган. Бул залда көбүнчө юбилейлер, ар кандай маарекелер өтөт. Мынакей алдыда жаңы жыл келатат. Ар кандай корпоративдик кечелерге ылайыктаганбыз. Бул залда корпоративдик кечелерге эмнеси ыңгайлуу десеңер, өзгөчөлүгү музыкальный аппаратурабыз, LED экраныбыз бар бул залдын өзүнчө. Бул общий залга кошулбай бул залдан өткөрсө болот. Музыкальный аппаратуранын акустикасы аябай жакшы коюлган бул жерде. Залдын дизайны итальянский форматта жасалган. Ошого жараша эле биздин мебелдерибиз, посудаларыбыз бүт бардыгы Италиядан алынып келип, коноктордун ыңгайлуу отурушуна өздөрүн баягы Кыргызстанда эмес жана башка жакта жүргөндөй сезишине биз ошондой шарт түзгөнбүз. Залдын аталышы авалдын залы, таза, жарык.
Жаңы жылдык корпоратив кечелерди өткөрүү үчүн эң мыкты тандоо. Ошондой эле сиз сүйгөн эстрада жылдыздарынын коштоосунда ыр майрам тартууланат. Сиз жакындарыңыз, досторуңуз, кесиптештериңиз менен келип көңүл ачып кетсеңиз болот.